детстве. Кичине кезинде ар бир казакстандык бала Нурпейсовдун «Кан жана тер» деген эпостук романын окуган. Жайкы эс алууларымдын биринде мен дагы бул чыгарманы абдан кызыгып окугандыгым эсимде. «Приключения аральских рыбаков». Ал убакта көпчүлүк Дюманы окушчу. Мен дагы француз романдарын окугам. Бирок ал менин эсимде көп калган жок. «Кан жана тер» деп аталган роман менин жан дүйнөмдө терең из калтырган. Куда более глубокий след. Мына ошол чыгармадагы таасын чагылдырган кайгы менен аргандай ой толгулордон кийин мен Нурпейсовдун чыгармачылыгын абдан сүйүп калгам. Бекнур Кисиков бир катар романдардын, повесть жана ырлардын автору, адабий сынактар калыстартоонун мүчөсү, Китеп Фест деп аталган фестивалдын идеясынын автору жана уюштуруучусу, энциклопедия Чекит Кейзет энциклопедиясынын долбоорунун негиздөөчүсү. Абди Жамил Нурпейсовты казак адабиятынын атасы деп бекеринен айтышпайт. Сынчылар аны улуу жазуучу Мухтар Авызовдун катарына кошушат. Чыгармачылыгынын туучокусу катары үч бөлүктөн турган «Кан жана тер» деп аталган романын атоого болот. Бул чыгарма Казакстандагы эле эмес, мурдагы СССР, ал гана эмес дүйнө окурмандарын багындырып, жүрөгүнөн орун тапкан. Чыгарманын биринчи бөлүгү «Күүгүм» деп аталып, 1961 жылы басылып чыккан. Романдын экинчи бөлүгү «Менет» деген аталыш менен 1964 жылы жарык көргөн. Ал эми «Кыйроо» деп аталган үчүнчү тому 1970 жылы окурмандарга тартууланган. Элестетиңиздер, жазуучу бул керемет чыгарманы толук жазып аяктоого 10 жылга жакын убактысын арнаган. «Кан жана тер» бул балыкчылар тууралуу роман. Анда тарыхтагы оор мезгилдеги адамдардын мүнөздөрү чагылдырылган. Революциячы Элеман жаңы заман, ал эми эскичилик байыманап Теңир бергендин образ аркылуу сүрөттөлүп, эски менен жаңынын кагылышуусун чагылдырат. Аралдык балыкчылардан байдын кысымына каршы турушу, сулуу ак балага болгон ашыктык, мунун баардыгы романдагы узак аралыктагы мезгилде чагылдырып көрсөтүлгөн. Төңкөрүш менен жарандык согуштун ортосундагы мезгил өлкөнүн баардык бөлүгү үчүн абдан оор учур болгон. Бул айрыкча согуш менен адилетсиздиктин айынан жалгыз азыктануу мүмкүнчүлүгүнөн ажыраган балыкчылар үчүн катаал мезгил болчу. 1974 жылы роман СССРдин мамлекеттик сыйлыгына татыган. Бул чыгарманын негизинде атактуу режиссер Мамбетов Аузов атындагы казак драма театрдын сахнасында «Кан жана тер» аттуу спектакльди койгон. 1978 жылы Михалков Кончаловскийдин сценарий боюнча көркөм тасмадагы тартылган. Бул тасмага Тунгушбай Жаманкулов, Евгений Евстингеев, Владимир Сошальский, Олег Видов, Римма Кабдалиева, Гененбай Кожабеков жана башка атактуу актерлор тартылышкан. Казак адабиятынын атасын интернет коомчулугу Нобель сыйлыгына көрсөтүүнү сунушташкандыгы таң калыштуу эмес. Мындай идея соц тармактагы активдүү колдонуучу Жандос Темиргалиге таандык. Казак адабиятынын классиги Абди Жамил Нурпейсовту адабият боюнча Нобель сыйлыгына сунуштоо идеясы мага 7-нин айынын аягында келди. Муну Залкар жазуучу менен чоң атамдын үйүнөн жолуккандан кийин ойлоно баштадым. Чоң атам бул адамдын эски досу экен. Бирок Абди Жамил Нурпейсов менен ошондо биринчи жолу жолуктум. Залкар менен баарлашкандан кийин казак эли өзүнүн кадырлуу аксакалдарын сыйлай билиши керек деген ойго келдим. Анткени менин пикиримде Абди Жамил Карим улу азыркы күндө жашап жаткан казактардын ичинен бул абройлуу эң татыктуу адам. Мен жазуучунун чыгармачылыгын абдан жогору баалайм. Өзгөчө Арал деңизи менен ал жерде жашаган элдин кайгылуу тагдырына арналган чыгармалары абдан жагат. Ошондуктан адамзаттын уят ынсабын чагылдырган дүйнө адам катары эсептейм. Жандос Темиргали. Ири соц тармактардын биринде Жандос өзүнчө бир чакырык баракчаны ачкан. Аз убакыт ичинде анын демилгесине 1000 адам кошулган. Коомчулук Жандостун идеясын чын дилден колдоого алган. Абди Жамил Нурпейсов 1924 жылы 9 айынын 22-сінде Кызылордо облусунун Арал аймагында жарык дүйнөгө келген. Ал 18 жашында согуш каттанып, Калмак талаасында, Украина жана Прибалтикада салгылаштарга катышкан. Согуш аяктагандан кийин Абди Жамил Нурпейсов «Курляндия» деген ат менен өзүнүн биринчи романын басып чыгарган. Бул чыгарма Курлянд плацдармындагы салгылашка арналган. 1954 жылы Москвадагы Максим Горький атындагы адабий окуу жайга тапшырган. Жазуучу чыгармаларды жазып, басып чыгаруу менен катар эле адабий котормолор менен дагы алектенген.
работу дагы бир маанилүү милдет чыгармасынын үстүнөн Нурпейесов 80-жылдар элемгектене баштайт. Чыгарманын биринчи бөлүгү 1983-жылы чектөөлөрдү араң жеңип басылып чыккан. Ал убакта экологиялык кырсыктын көйгөйлөрүн көтөрүп чыгуу мааниси жок нерсе катары кабыл алынган. Нурпейесов СССРдеги жазуучулар менен коомдук ишмерлердин катарында биринчилерден болуп бул теманы көтөрүп чыккан. Соолуп жок болуп бараткан арал тууралуу ачуу чындык ал убакта бийликтегилер үчүн пайдасыз болчу. Бирок автор бийликтегилерди сындаган эмес, ал болгону кырсык алып келген адамзаттын акылсыздыгы тууралуу жазган. 2000-жылы жазуучу акыркы милдет деген аталыш менен чыгарманын экинчи бөлүгүн басып чыгарган. Роман Шолохов атындагы сыйлыкка татып, кийин немис тилине которулуп, Германияда жарык көргөн. Акыркы милдет романынын каармандары «Кан жана тер» деп аталган чыгармадагы аралдыктардын урпактары десек болот. Романдагы башкы каарман балыкчы жадыгер, «Кан жана тер» чыгармасындагы каармандар Кален, Мунке, Доз, Судыр Ахмет, Еламан жана Акбаланы эскерген жери бар. Бул ысымдар муундардын байланышынын символуна айланган. Милдет жана акыркы милдет бул аралдыктардын балыкчылык жашоосун ичинен чагылдырган чыгарма. Мында сюжет негизинен башкы каарман жадыгердин жашоосун, анын жакындары менен болгон мамилеси жана жумушун чагылдыруу аркылуу түзүлгөн. Бирок чыгарманын экинчи катмары бул деңиз. Дал ушул чыгармада биз адам менен деңиздин ортосундагы мамилени даана көрө алабыз. Жадыгердин күнүмдүк турмушунда ой жүгүртүүгө убактысы жок. Ал аралдын жээгинде туулуп өскөн. Ал досу Азимеко шаарыга окууга барып өтпөй калышат. Азим тыңырак болгондуктан шаарда калып акча табуу жолун табат дагы кийин билим алып академик болууга жетишет. Жадыгер болсо туулган айылында калып, балык улоочу мекемеге жумушка орношуп, балык совхозунун төрагасы болот. Ал качандыр бир убакта досу Азимде гашык болуп жүргөн өзүнүн сулуу классташ кызы Бакизатка үйлөнөт. Жадыгерди жубайы жакшы көрөт. Жердештери болсо адилеттүү жетекчи катары сыйлашат. Аны деңиз дагы сүйөт. Анткени ал мыкты балыкчылардын бири. Бирок ал чоң боорукер бала сыяктуу. Жадыгер жашоодон өзүнө аз нерсе алып, башкаларга караганда көбүрөөк берет. Ал чоң дарактардын артында токой бар экендигин көрбөйт. Ал жанындай көргөн жубайы анын көзүнө чөп салып жүргөндүгүн, иштеген балыкчылары жалпы кызыкчылыкты эмес. Өз чөнтөгүнүн камын ойлошу орун көрбөйт. Ал эми жашоосунун маңызы болгон деңиз дагы соолуп бараткандыгын байкабайт. Адамдар эмне үчүн деңизди талкалап жок кылууну чечишкендигин түшүнүүгө аракет жасап, жадыгер шаарга, досу Азимдикине барат. Бирок ал деңизди жок кылууну колдогондуктан ишенчек балыкчыны ого бетер адаштырып таштайт. Азим деңизди кургатуунун зарылчылыгын абдан кооз сүйлөп, өз идеясын колдоочуларды дагы табат. Мындай адамдар миңдеп саналган. Мына ошондой азимдер бүтүндөй өлкөгө. Биз табияттын кулу эмеспиз, биз анын кожоюнубуз деп кыйкырышкан. Алар табиятты келечекке койгон укмуштуудай мерчемдер менен адаштырып, алдап кетишкен. Мына ошондой адамдар деңизден соолуп жок болгондугуна кубанып, түйүнө пахта өстүрүүнү мерчемдешкен. Романдын автору муну эскерүү абдан кейиштүү жана уят экендигин жазат. Деңизди коргоочулардын башында турган мына ошол борбордогу илимий изилдөө окуу жайдын мүдүрү, который, казалось бы, должен быть... Окумуштуу Азим деңиз менен илимге чыккынчылык кылат. Природы придает море. Бала кезинде тентек балдарын урушуп, Азимди үлгү кылышчу эмес беле? Выделив пример в детстве родители, распекая незадачливых детей. Азимжан деңиз кургагандан кийин анын ордуна чоң шаарларды куршат экен деп ишенчек аралдыктар анын сөзүнө ынанышкан. Алар Азимге ишенишкен, анткени акылсыздыктын айынан деңизди жөн гана соолутууну каалап жатышкандыгына ишенүү кыйын эле. Азим ага акылдуу окумуштуу, үлгү ала турган адам катары көрүнчү. Ал жердештеринин жөнөкөйлүгү менен ашыкча меймандостугун шылдыңдап, башкача, жаңыча ой жүгүрткөн. Их простодушие, излишнее гостеприимство. Мына ошол жаңы окумуштуулар ата кесиби,
Бабалардын салты деген түшүнүктөрдөн алыс болушат. Бул алар үчүн бутундагы оор чынжыр сыяктуу. Для них это будет тяжкими путами на ногах, не больше. У замка на дом. Арал сыяктуу деңиздин келечеги жок. Бул чыгым гана алып келүүчү нерсе деп азим элди ишендирген. Дорогое удовольствие. Мы не можем его. Мунун баардыгын жадыгер түшүнбөй. Не понимал всего этого. Жаңы баарынан пайда табууну көздөгөн дүйнөгө батпай турду. Слишком прагматичный мир. Ал азим сыяктуу өзүнүн түпкү тамырына чыккынчылык кылган адамдарды такыр түшүнө алган жок. Все теряется. Жадыгер үчүн баардыгы маанисин жоготот. Орох с азимом о море. Азим менен деңиз тууралуу талаш тартышта жеңишке жетпейт. Жадыгер кооз сөздөргө чевер эмес, ал иштин чевери болчу. Ачуу чындык ал тарапта болсо дагы кеч болуп калганда пайда болот. Что приходит порой слишком поздно. Азим болсо баардыгын кызыктырып, өзүнө тарткан жаңы нерсени сунуштап, демилгелейт. Жадыгердин жубайы Бакизат дагы буга кызыгат. Жадыгердин жубайы жолдошун таштап, Азим Сүлеевичке кетип калышы. Анын жашоосундагы кезектеги чыккынчылыктардын бири. Неудач Жадыгер. В итоге тяжелые раздумья о беспокойстве. Ал жашоо маңызын жоготуп, акыры жанында ээн кала турган булунга келет. Залива, который... Бул булуңда адамдар өзү сыяктуу чыккынчылык кылышкан болчу. Предан, как и он сам. И он не заметил, как вырастет. Ал мында бир күн бою ойго батып отура берет. Погруженный в свои невеселые думы. Акыры суудан ажырап кеткен муз ага чыккынчылык кылып, тээ деңиздин ортосуна алып жөнөйт. Жадигера далеко в море. Таков оказался финал его жизни. Соолуп бараткан деңизден тонналаган балыктарды алып калууга болгон аракет өткөн жашоосу ушинтип аяктайт. Стремительно милейшего, усыхающего. Ал сүйүктүү жубайынан, жакын досунан жана жашоодон ажырайт. И саму жизнь. Ошентип жашоосунун маңызы болгон деңиз ага акыркы башпаанек болот. Последний приют. Роман «Последний долг» тяжелый. Акыркы милдет романы окуганга абдан оор. Муну жазууда автор колдонгон стиль дагы адаттан тыш. Жазуучу өзүнүн баянында жадыгерге кайрылып, баарлашып жаткан сыяктуу. Во время своего повествования. Аны көргөндө сен селтетип кеттиң. Жөн жерден жаш кезимдеги үмүткө толуп турган мезгилде Жакайымдын тар, ысык кеңсесинде болгондугуң эсиңе түштү. Кийин ал кандидаттыкты жактап, Борбор калага көчүп кеткендигин айтып жүрүшкөн. Андан бери 30 жыл өтүп, канча жолу бул жерге келсе дагы сага жолуккан эмес. Мына ошол бекер боздон кайсы бир илимдердин кандидаты чыккандыгы таң калыштуу. Абди Жамил Нурпейсовтун акыркы милдет романынан үзүндү. Жакайым. Жакайым бул аралдын жээгинде жашаган уурулардын бири. В лице жакайымца. Алар кулу автор илим менен баалуулугун жоготуп, мансапчылык менен кошоматчылыкка орун бошотуп берген сапаттардын баардыгын шылдыңдайт. Автор өз убагында Абай сыяктуу өз элинин алсыздыгын ачуу чындык менен сүрөттөйт. Автор генетикалык негизде жадыгерди кар жана тер үчүлтигиндеги Еламан менен байланыштырат. Эки каармандын айткандан кайтпаган көк, чындыкты издеген боорукер, ак көңүл мүнөзү дагы окшош. Алар тагдырына кайдыгер карашпайт. Эко тең балыкчылардын тагдырына жан дили менен күйүп ушушат. Часть этого мира. Ошол эле жер, ошол эле ууру, ошол эле арал. Бирок заман башка. Еламан жеңүүчү. Ал өзүнүн салгылашын жеңип, өзүнүн дүйнөсүн сактап калган. Жадыгер болсо жеңилип калды. Ал өзүнүн экологиялык салгылашуусунан жеңилди. Роман бир нече катмардан турат. Башка каармандардын жашоосу чыгарманын сырткы катмары. Түпкүрүндө терең, маңыздуу катмар жайгашкан. Бул автордун соолуп жок болгон деңизди жоктоосу. Бул роман чындыгында эле Нурпейсовдун адамдын акылсыздыгы, чоң кырсык алып келери тууралуу дүйнөгө айтып берип, табиятка аяр мамиле жасалбаса, ал жок болорун. Адамдарды катачылыктан сактап калууга болгон аракети акыркы милдети десек болот.